Ассаламу алейкум. Сымылда. 109 регион каналының, YouTube каналының Тоңдон келген козу тиштер башталды. Козу тиш кочкорлор. Молдобаев Жолдош агабыздын коросунан экен. Козу кочкор веси 109. 109. Ey баракелди. 109. Азыр барган сайын уланып. Линиясы кандай? Баракелди. Бою 91. Шашпайлы 92 нак кене. Калыстардын алдына калыс калып келип коюңуздар, упай берип койсун, сындуу буйругун упай берип коюңуздар. 7 8 9 8 7 баракелди. Келген Турсунбаев Достук агабыздыкы Гүлсарынын линиясы. Гүлсарынын баласы. Гүлсарынын баласы. 500. Веси 123 500. 123 500 чынында эле. Бою 88. Кайманаты бүркүт. Жана ургачылар жана 80 болуп аткан жана. Бул ошол бою канча болду? 88 баракелди. Упай берип коюңуздар. Бүркүткө 7 8 10 8 8. Агатай муну ала кетиңиз. Адылов Алижан агамдын коросунан веси 109 500 кайманаты волчок. Койду көрсөчү. Бою 84. Волчокты жатаган. Калыстыкка мына биздин мунун линиясын айтып коюңуздарчы, линиясын. Внук бульдозера. Внук бульдозера да? Өзүнүн аты волчок. 91. Упай берип коюңуздар. 7 7 6. Калыстарга ыраазычылык. Жунушбаев Азамат агамдын 91 кг. Асман аттуу кочкору веси 95. 91. Баракелди. Бою болсо бою 87. Кана эмесе. Упай берип коюңуздар. 7 7 7 8 7. Баракелди. Кийинки Маман айылынан келген Сыдыков Айтбек агамдын коросунан козу тиш Кайманаты Баатыр Красавчиктин линиясынан веси 105 500. 105 500 болду. Ал эми бою 93 бою болду. Калыстардын алдына баракелди. Баатыр Красавчиктин линиясынан калыстарга бир көргөзүп коюңуз, сындайынан сындуулугун. Агалар упай берип коюңуздар. 8 9 8 9 8 болду агатай. Дагы бир рет Михайловкадан келген Асыкбаев Эрнис агамдын коросунан келген веси 120 кг. 120 кг. Ами узундугу 94, Boyun büyüklüğü. Boyunun büyüklüğü 94. Кандай болуп калды? Старик. Линиясы Стариктин линиясынан өзүнүн кайманаты Volvo, баракелди. 8 эси Асылбаев Эрнис. Асыкбаев Эрнис. 8 8 7 9 8 баракелди. Козулордун веси 100 экен. Мамандан келген Сыдыков Айтбек агабыздын коросунан экен. Сулуу Красавчиктин линиясынан веси канча болду? Ровно 100. Ey баракет. 100. Бою 98. 88. Ой, алтыным о. Ана эмесе калыстар. Биздин Красавчиктин линиясынан экен. 9 8 7 8 8. Ай баракет. Агатай. Бул мону бир сыйра калыстардын алдына келгенде Мамандан келген Өмүралиев Алтынбек агамдын коросунан экен. 94,5. Тарзан аттуу, 94 экен веси. 94,5. 94,5.
Boyun büyüklüğü. Boyunun büyüklüğü. Ha. 90. 7. O. Mikhailovka'dan gelgen Kazakbayev Mederbek agamdın korosundan 10 aylık Rikşalan liniyasından ken. Вес kança oldu? 91 jarım. 91 jarım. Rikşalan liniyasından boyu 90 Avarakende kalsıların aldına alıp gelip kalsıtı kalıp gelip koyulu. Kulağın uzunduğun, kuyruğun 8. Rahmat Mikhail Halmurzoyev Halmet ağabızdın korosundan çıkan birlik attı koçkor eken. Kozu koçkor. Ves kança oldu? 92. Boy 85. Ves 92, boy 85. Ekstriyer. Hop bismillah. Kalsıların aldına bir aylanıp koymuşlar. Upay verip koymuşlar. 8, 9. Ay bara geldi. Ekstriyer'in bara geldi. Svetlaya Palya'da Jakupov Baktağam'ın korosundan Vesi kança oldu? 102 500. Malış kaymanatı menen boyu kança oldu? 88 liniyası. İyigiliktin liniyasından Malış 7. Para geldi. Taktaylı bu sımılda. Kurbudan gelgen İmaşov Kayrat ağabızdın korosundan eken. Bir yaş Dunay kaymanatı menen vesi 109 kilogram eken. Boyu 92. Para geldi. İmaşov Kayrat ağabızdın korosundan Dunay 9, 7, 8, 9. O. Ves jetpey kaldı bunu kadar. Kenenbay. Bu Ves jetpey kaldı anı kadar. Ves 12. 110 500. Kurbudan gelgen. İyi. Musayev Alban ağamdın korosundan Vesi kança oldu? 110 500'e 110 500 Asman kaymanatı menen boyu 90 boldu ey bara geldi. 8 bara geldi. Asırдың biri olsun. Mamandan gelgen dağı bir ret Altınbek ağamdın korosundan Salmağı 90 bara geldi. 90 kilogram 500 gram. Altınbek o kalsıların aldına bir ötüp koysunlar bu ya. Yok o жерден эле болду bir aylanıp koysanızlar ne 90 500 Upay 8 6 7 133 yarım. Ova. Kameradan Bu ha bul bolsa Karakoldan gelgen Marazakov Almaz ağamdın korosundan eken Tokel attı. Bezubuy'dın liniyası. Bezuki. Bara geldi. Bezuki'din liniyasından salmağı 133 500. 133 500 kol çağılar bolsun Rekord hazır kuvakta kozu koçkorlardan ana mese bara geldi 133 500 Bezuki'din liniyasından Tokel attı. Hazır kuvakta kozu koçkorlar arasında номер 1 boyu ya tişin tiyaktan karavanın koyu verip atat uyuşturar. Eme Tokel'de kalsıların aldına boyu 90 oldu. Upay verip koymuşlar kalsılar. 9
8 болды, ошомен. Рахмат, бар болуңуз Агатай. Бүгүнкү күндө вес боюнча рекорд. Төп Михайловкадан келген Мухамбетов Тимур агабыздын коросунан вес 104. 104 вес. Boyu 90, 90. Bara keldi. Kızlar, ubay örüp koyuңuzдар. 7, 8, 6, 8, 8. Keyinki Çoң Saroydan gelgen Kılıkbayev Жақшылық ағамдың қороsundan çıkan Haymanatı Bayır vesi 92 kilogram, boyu 87. Çoң Saroydan gelgen Bayır haymanatı. Upay verip koyuңuzдар. 7, 7, 6, 5. Saroydan gelgen немеңізді бланкаңыз. Aha. O azır girip atkandağı Çoң Saroydan yok, Mihaylovkadan gelgen 9 вес болду. Ушул таразада турган очкордун. Төлөбердиев Melis ағамдың қоросынан екен. 118 кг. 118. Haymanatı Simba. Жана каршыкыр кеттин, азыр тигрлер чыгып баштады. Boyu Simba'nın boyu 114. 90 100 qancha bolsun dep koydu. Bара keldi, kalsızlar qarab koyuңuzдар. Boyu 94. 194 емес. 8, 8, 8, 8, 7. Çıkpay қалғандар, тарынбаңыздар, көбірек жем беріңіздер. Азыр Бул да веси жөнүндө калды. 83 кен. Ортада бирок түшүнбөстүктөр болуп калыптыр, бирок ошо. Уже 2 тиш болобу булар, Коз тишчи, 2 тиш, 1 тиш деген болду. 103 болду. 103 кг. Адам акыркы жолотпой. Вес 103. Бостериден келген Далбаев Жапар агабыздын коросунан экен, 1 жаш. Весин жаздыңыздар, Эми буюрса boyu 92. Агатай, калыстарына бара келди. Калыстар упай берип койсун. 9, 9, 9, 9, 8. Рахмат, бар болуңуздар. Бул болсо 101 килограмм. Кара колдон Турдубеков Асмат агабыздын коросунан экен. Длинный аттуу. Веси канча болду бу длинныйдын, 101. Мону кое турсаңар. 101, веси 101, boyu 92 длинныйга упай берип коюңуздар. 7, 7, 10. Ой, Кудай, шашып кетип окшойт. Кайра башынан жазып. 7, 7, 8, 8, 7. О, бара келди. Длинный. Жолголоттон келген Болотбаев Абдияз агамдын коросунан экен. Салмагы 94. 94, boyu 88. Калыстар азыр 1 мүнөт ага тияктан неме кылып алсын. Ошондо бул кайсынын линиясынан ада кес? Билбейм. Билбейм, киши бакма деп өтүр. Бара келди, калыстар 7, 7, 7, 6 линиясы аю деп. Болотбаев Абдилляс агамды. Ушул кара кочкор. Çoğ Kızıl Su 102 экен. Subekov Alseyit агамдын коросунан 5. Салмагы 103 кг. Салмагы 103 кг. Haymanatı Som 103 дейт. Мен түшүп бараткандагы весин көрүп калдым окшойт. 90. Калыстардын алдына көрдү. Жок, haymanatını öyle koyupсуңар. Бара келди, калыстар 8, 8, 7, 7, 7. Бара келди. Агатай, алыңыз. Кара колдон
Бексултанов Кулбек агамдын коросунан экен. Вес Салмагы 100 килограмм 500 грамм. 100 килограмм 500 грамм. Ийгиликтин линиясынан прямой потомственный уулу деп койсун. Бою канча болду? 87 8 баракет. Муну ала кетиңиз. Эриков Адлет агабыздын коросунан экен. 1 жаш. Вес кандай? Кыздын баласы, Позитив 104 500. 104 500. Эркинов Адлет мырзанын коросунан Даяр. 91 Баян линиясынан барамыз. Бою канча болду? 91 10 9 8 9 Калсыда турган агам жак унчукпайлы көтөрүп кой. Кийинки бизде түп Балбайдан келген Мураддин уулу Элдиярдын коросунан экен. Золотой кен кайманаты. Шедеврдын линиясынан весин айтып коюңузчу. Шедеврдын линиясы. Котуңуздар. Бою 90 баракелде. Золотой кайманаты менен шедеврдын линиясына калыстардын алдынан бир өтүп коюңуздар. Калыстар сындуулуу коросунан Маршал аттуу 106 500. 106 500 кен веси Маршал. Бою 93 кен. Маршалды калыстардын алдынан өткөрүп коюңуздар. Бунун линиясы кандай болот ошондо? Крузактын уулу дейт. Упай 8 7. О. Крузак. Жакында буюрса тыйлар чыга баштайт да, 300 тыйлар. 600 тыйлар. Ичке улуң. Тилек Тыналиевдики Апакай аттуу кочкор вес 97 500. Бою 92. Апакайды калыстардын алдына алып келип бир айлан калыстар убай берип коюңуздар. 8 Красавчик. Сары Булуңдан келген Шеринбеков Ерлан агамдын коросунан Салмагы ровно 100 килограмм. Кайманаты лимон ушастик ушастиктин линиясынан. Бою 89, калыстар упай берип кой. 9 7 сачпай койсоң болсун. 7 9 8 7. Ерлан лимондун эси бу немеңизди ала кетиңиз. Аксу Аддабеков Адлет атаан көр. Терс аттуу 98 500 бой 88 баракен. Эмнеси? Атиланын урпагы, урпагы. Небереси Атиланын урпагы. 7 8 7 6 Сару. Аксу деп деме жазылып калды. Абдыбеков Адлеттин коросунан дейт. Боло аттуу, линиясы Сары Өзөн вес 110 бой 90 8 7 Вес 109 килограмм. Эми Сарууга келдик. Сабарбеков Азиздин коросунан кен. Санжыра аттуу вес. Санжыранын весин айтып коюңуз. 109
Boyu 93. Kalsıların aldına. 8, 8, 8, 8, 7. Var bolunuz. Jarım. Ya. 114 jarım Darxandan gelgen Esenaliев Мирбек агабыздын коросунан кайманатыган деп атылат ошондо. Элемент пе? Ато башкача окуп жаздадым муну. Элемент кайманаты, бою 94. Ай баракелде. Элементти калыстардын алдыгына бир чыгарып коелу. Баракелде, кана эмесе. 8, 8, 9, 10, анан 8. 9, 10, анан 8. О, муну жана Дархандан келген жигит көрүп койсу. Бул Барскондан келген Шакиров Элжер агабыздын коросунан экен. Кеша кайманаты, вес кешанын 109 болбойт. 109 килограмм кен. Кайра киргизип берсем да азыр. Кайра киргизип чыгарыңыз. Бош 92 9 8 8 8 8 1948 экен, мына жакшыраак кешаныкы. Буран кайманаты статустун линиясынан экен. Бою 105 килограмм салмагы. Бою О, шашпаңыздар, шашпаңыздар. Бою 88. Ибраев Медер агабыздын коросунан чыккан. 8 8 8 7. Ай барак. Ары көздөй бүгүнкү күндө Медер мырзанын коросунан да эксклюзив 102 килограмм. 102, boy 88. Upay bergen 8, 7, 8, 9, 8. Bir liniyasını ala getiңиздер. Шақты Жыргалаңдан келген Жапаров Азамат агабыздын коросунан экен. Ак бура кайманаты. Ак бура. Вес, ак буранын весин айтып койгула. Буран. Бул ак бураны кайра веске салбасак болбой калдык. 97,5 вес. Ак бураны калыстардын алдына алып келип коюңуздар. Шақты Жыргалаңдан келген Жапаров Азамат агамдын коросунан калыстар убай берип коюңуздар. 8 8 8 7 7. Бостериден келген Касымбаев Мирлан агамдын коросунан Алатоонун линиясы баласы. Вес 116,5. 116,5 вес. Boyu son 3 boldu. Geliniz kalsıların aldığını alıp gel. Ey Allah. Oh. Kal 8 8 8 8 8 para keldi. Abdıyев Nurgazı. Veti kança? 99 kilo. 99. Ay, katı karmak durdu. 99 ken vesi kaymanat koy. Ay, para keldi. Bitcoin'dun boyu 91. Bitcoin'ga kalsıda berip koyuңuzдар. Kalsıdı 7 8 8 7 8. Bunu Bitcoin'ga agamdın korosundan eken. Sanjıra 570'tin balası. 570'tin balası. Sanjıra'nın vesi 93 kilogram. Sanjıra'nın vesi, Sanjıra'nın boyu
90 boyu Sancaran'ı bir yak. Babası Özbekistan'a gitken. 570 bak Özbekistan'a ketken. Tamam görmüş onda 9. Türk Mikhailovka'dan gelgen Mukambetov Almaz ağamdın korosundan Pantera eken kaymana. Salmağı tosuna 100 var. Toğuluk 100. Pantera'nın boyu 93. Kalsıların alın alıp gelip koymuşlar. Bara geldi Pantera. Ara geldi. Kulağım sındığı bağımda 8. Bu Pantera'nın yazmasına getingsizler ağa. Oşo Araşan көргөзмөнү uyuşturgan Ысыккөл жаштар жааматы буюрса эл менен бололу, чарбаны көбөйтөлү, асыл тукумду көбөйтөлү, жаштарга жакшы жол көргөзөлү деген ниетте Ысыккөл жаштар жааматы бүгүн өткөрүп жатат. Кызыл Суудан келген Талантбеков Асат ошо Асат Дубай аттуу кочкор. Салмағы 103 килограмм. 103 килограмм. Boyu 103. Salmak. Salmak 103, boyu 90. Kalsıların aldığını alıp gelip koymuşlar. Hanımefendi ağalar bir Dubai'daki şeyhtirde bir neme upay verip koymuşlar. 8 7 8 iş 130 kança olsa hazır ikinci orundu neyisi gene atat okşayt bir kol çağıp koysanızlar bulut. Karakol şaharından Ruslan ağamdın korosundan eken Ves 124. 124 kol çağılar bolsun he 124. Ruslan ağamdın korosundan 124 boldu. Kozu koçkorladı. Şaşpağızlar. ...124 Ves boldu. Boyu boyu 94 kalsıların aldığına alıp geleli ne buyursa 24 kalsılar 8 jigittin gülü bol demeyin dala get vreminde bir kan. Karakol şaharından mıktı bizden Ruslan ağamdın korosundan çıkan vesi 118 ves. Boyu bu liniyasını aytıp koyuyorsunlar bir Ruslan ağa. Ya ушастик эки өтөң буга чейинки дагы тиги биринчи альпинисттики 23 килограмм. А бул ушастиктики баракелди. Boyu 90 boldu. Agata kalsıların aldığına jetelep koyuңуздар. Boyu 90 boldu. Kalsılar bir karap koyuңуздар. Kupayı verip koyuңуздар. 8 6 8 barak dedi. Agataya var bolуңуз. Bu Daniel ağamdın korosudan gelген 92 jarım ves. Boy 91. Kalsılar bağımsızlar diyor kurumuzlar 8 7 8 barakende. Tilekmat Şal'dan gelgen Junuşov Tülöverdi'ge bir kol çağıp koyuңuz. Janatan bereri tut. Menin atım толук aytkılaç deydi. Tülöverdi'ge bir kol çağıp koyuңuzlar. Çoy Tülöverdi dep atan. Barakende. Salmağı 125 kilogram. 125 gitti. Boy 93 8 liniyası dozer. Özünün haymanatı Elpek. İkinci orunga orada dokşayt kol çabılar bolsun Elpek. 120 Mamandan gelgen Altınbek ağamdın korosundan çıkan mıktı kozu ves 98 500 boyu 92. Ay bara keldi Altınbek ağamdın korosundan bugün bir top bir kıyla kalsılar upay verip koyalı.
Awam Janatanbek. Ömüraliyev Алтынбек, Мамас 7 8 7. Itiş toqtularga ötөсün. Эки тиш тутуларга өтөрдүн алдында азыр биз 5 мүнөт убакыт бериңиз.